Катуу эле койчу, ишенип калды дейсиңби? Али. Бандитсиң да сен деген, жүрчү. Э, мен сени аралашпа дебедим беле? Руслан, инимдин акыбалын көрдүң, өлтүрүп коеюн дешти. А эмнеге, билесиңби? Эмнеге? Алды мурдун тыгып алган үчүн. Менби? Сен. Э, токто. Токто, токто, токто. Сен түшүнбөй атасың. Биз чоң операция кылып атабыз. Бул акуланы кармайлап атабыз. Суур акула болуп калды ошондо. Ал сука, Кадыр Шамбетов акула. Сенин айыңан экөө изин сутуп, суунун түбүнө жашынмай болду. Али, сенин Жапариниң биздин жашыруун кызматкер. Иә. Ошондо менин иним камалбайт экен да, э? Сен эле өзү баарын бузуп салбасаң.